Жаңы күч, жаңы Кыргызстан! Тургундары, туугандар, аталар, апалар, мына эмесе Аллах Таалам буйруп, бүгүн ушул жерде бизди жыйнаган экен. Бул да жөн жайынан эмес. Бул жакта акаларыбыз, эжелерибиз, агаларыбыз бир муштумга түйүлүп, буюрса дагы да ушул Кадамжай жергесине кызмат кылайлы, элибиздеги ынтымакты бекемдейли деп дагы бир муштумга түйүлүп аракет. Кадамжай шаарынын көйгөйүнү чечип, ушу элдердин немеси, жашоосуга жеңилдиктер болуп. Бүгүн 18-октябрь, ушул үгүт иштеринин биринчи күнү. Биз ушул үгүт иштерини ушул Кадамжайыбыздын ыйык болгон Азырет Алинин кадамы калган жерден бата менен, куран менен өзүбүздүн үгүт иштерибизди баштап, буюрса бир ай бою сиздер менен жакындан тыгыз байланышта болуп, өзүбүздүн программабыз менен, өзүбүздүн командабыз менен дагы жакындан тааныштырып, сиздер менен болобуз. Буюрса ушул Кадамжайыбыздын көйгөйлөрүн чечип, Кыргызстаныбыздагы алдыңкы шаарлардан катарына кошолу деген бир жакшы ниет менен, жаңы дем менен, жаңы күч менен ушул Жаңы Кыргызстан саясий партиясы менен шайлоого аттандык.